76 килограмм салмактагы палбандарды куттуктоо үчүн Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевичке сөз кезегин берсек. Ийгиликтер болсун! Дайыма ушинтип спорт заниматься этип, өзүңөрдүн кийинки муунду кызыктырып, инилериңерди тарбиялап жүрө бергиле өзүңөрдөй кылып. Баягытадан кыргыз эли көчмөн калк болгондуктан, айыл чарбасына, мал чарбасына өтө көңүл бурулган. Ошонун негизинде мал чарбасындагы койдон жасалган, койдун жүнүнөн жасалган баардык буюмдар ушул жерде. Анан ушул жалаң ушул биздин баягы жылдызча көчөт ошо. Мону чечкиле беле, аркы чети, эң чети. Жок, мына. Эмиге жетпей кеткендердин портреттери, репрессияда кишилер өттү, жаштар. Кана, балдар, улан. Шоколад. Пешенебизге бар болуң, оорубаңыз. Амин. Нооруз майрамыбыз, жаңы жылыңыз, жаңы күнүңүз куттуу болсун! Амин. Баткенде өзгөчөлөнгөн Нооруз майрамыга кош келипсиз. Амин. Кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин ынтымагын, тынчтыгын, биримдигин бекем кармаган ак жолтой падыша болуңуз. Амин. Жолуңуз шыдыр, жолдошуңуз кожою кыдыр болуп, Алла сактап жүрсүн. Амин. Амин. Рахмат, баарыбызды сактап жүрсүн. Аман болуңуз.